Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Аябай жакшы арзандатуу, өзгөчө арзандатуу кылып атат. Орозонун урматына Сити таксопаркыны жардамга келгенбиз. Бул парк 2019дан бери иштеп келет экен. 300-400дөй машина мекендештер арендага минип келет экен. 50дөн ашуун выкуптан өткөрүп алгандар бар экен. Азыр дагы бир 30-40тай машина бош туруп калыптыр да, арендага берилет дейт. Анан өзгөчө арзандатуу, эконом комфортторго деди, 1400дөн кылып берелик деди. Орозо айы ичи ким келген болсо, бир жума 1400дөн минет деп атат да, туугандар. Мына, эгер орозо айынын акыркы күндөрү келген болсоңуздар деле, ошондон күндөн эсептелип, бир жума 1400дөн эсептелинет. Толук маалыматты Жомарт агабыз менен сүйлөшүп Ассалому менен алейкум. курабыз. Тынчсызбы? Алейкум ассалам. Шүгүр, шүгүр. Жатасыздар. Келиңиздер. Жакшы, Кудайга шүгүр. Мына. Биздин таксопаркта ушундай акция болуп атат. Келип, өзүбүздүн кыргыз байкенин немеси, таксопаркы. Экономдор, комфорт, комфорт плюс баарысынан бар, баардык тарифтерде. Жакшы парк. Акция орозо ичи, орозо айы ичи. Экономдорду бир жумага эконом, комфорт. Экономдор 1400дөн, дальше уже 1700, 1800дөн. Комфорттор 1400дөн орозо ичи айы бир жума. А дальше 2100, 2600гө чейин. Комфорт плюс машиналарыбыз бар. 3000ден 3500ге чейин. Состояниялары жакшы, жылдары жаңы барысы. Парктын пайызы канча ошондо? Парк 3%тен. 3%, э? 3%тен. Документациялары кандай негизи, страховкалары машиналардын? Баардыгы оригинал, баардыгы, ооба. Жанагыдай неме жок, баардыгы таза, оригинал документтери, баарысы жайында. Эконом дегенде Пололор болуп калат ошондо азыр? Ооба, Volkswagen Пололор 2019. Солярис жок эми анда, э? Солярис Поло. Volkswagen Polo бул жакта. Анан X-Line бар. Kia X-Line. Мына, комплектациясы да мында мультируль экен да, мына эзгичтери бар, нарк беркилери бар. Жакшы, машиналардын состояниялары жакшы. Баарысы сервис өзү. Жылдары кандай бул Пололор? 2019. 2019. Volkswagen Polолор выкупка дагы берилип атат. Если каалоочулар болсо, келип выкупка дагы алса болот. Ошо ушул жакта могу тизилип турат. Шкода Octavia'ларыбыз бар. Киялар бар экен, а? Kia Кандай бул? X-Line'дар. X-Line кандай болот? Комфортко киреби алар? Жок, ал деле эконом Эконом, тариф. да? Эконом тарифте. Бир жума орозо айы ичи 1400дөн, дальше 1800дөн X-Line'дар. Комфорт плюспу мынау, гели кандай бул же? Бул Belgi комфорт, комфорт. Комфорт тарифинде. Комфорт тарифинде. Belgi 2600дөн. 2600дөн, а? 2600дөн берилет. Аябай жакшы машиналар, жаңы. Бийик машина экен, э, 2024 кроссовер. жылкы. Сервис бар экен силерде. Сервис өзүндө, обслуживаниясы, сервис, оклейка, таксиге кандай неме сложность болсо, оклейкалар бар. Келип, анан могу сервиске уста балдар керек, мастерлер. Жүрүң басканча. Шкода дагы бар экен, а? Бул кандай? Октавиялар. Экономбу, кандай бул? 2019 комфорт. Комфорт бул бар, а? Комфорт тарифте. Комфортко, экономго эки тарифте иштесе болот. 2019 пока комфортто иштеп атат булар. Комфортко мына Шкодалар бар. Состояниялары жакшы, салондору таза барысы. Бул адрес Бабушкинская метрого жакын жерде жайгашкан. Ооба. Муну былтырдан тартканбыз бул жерди. Метродон 10 мүнөт, 5 мүнөт, 10 мүнөт. Оптималар дагы берилеби? Бул кандай же? Кардарларыңардыкыбы? Оптималар жок, бул кардарлардыкы. Жакшы. Сервиске уста балдар керек, ошондон Сервиске айтып уста коесуң да. балдар керек. Ооба, кандай балдар керек? Моторист балдар керекпи, ходовка какканга балдар керекпи? Оклейка Боло берет. Универсал. Универсал, а? Моторист, ходовщик, ошондой мастерлер жетишпей атат азыр. Ну, К5 чыгып кетет окшойт что-то. Киресизби же? Бул жакта сервиси бар. Экинчи этажында офиси бар, туугандар, бул жагында. Жаап коюпсуздар, а? Эми машина негизи устаканада негизи өзүнүн эле жанагы машиналардан ашпайт экен негизичи. Өздөрүнүн Ооба, өздөрүнүн ашпайт экен. Таксиде жүргөн Таксиден, ооба. парктын өзүнүн 400дөй машинасы бар. 400дөй машина азыр жүрөт линияда. Өздөрүнүн ашпайт сервисчи. Канча уста бала керек сизге азыр? Боло берет. Канча болсо. Иштейм деген, ишти көзүн Иштейм. билген адамдар керек да силерге, Жанагы а? билген адамдар керек да. Билген, а? Ооба, моторист, ходовщик. Ошондой кишилер керек. Оклейкаларды баларын билебизби, кандай? Негизи. Бул паркты негиздеген агабыз бир аз тартынды да, ошого бул агабыз сүйлөп атат. Кандай кылдык, каякта? Оклейка ошо Кирсек наркы болобу? чет жакта оклейкалар. О, бул жак оклейка центр экен, а? Ооба, бул жакта оклейка. Мына. Тонировка, оклейка. Оклейканын өтө көп түрлөрү бар. Пленкалар турат, туугандар. Үстүнү карайтам дейсиздерби, полный же ак кара кылам дейсиздерби, баардыгын ушул жерде ушул жигиттер кылып беришет. Эки машина батат экен ичине, а? Ооба, эки машина кирет. Үстү офиспи, кандай? Үстү арендага алган машиналарды оформление кылат. Үстүндө ылдыйы ушул оклейка. Аябай жакшы. Баарысы тонировка кылгандар, оклейка, бүт немеси, полоса, бренд, кандай полный оклейкабы, жарым, баардыгы бар. Скидка кылып берет, башка жактарга салыштырмалуу келсеңер, бат скидкасы бар. Иштөө убактысы кандай эми? Бул жерде арендага бериле турганыңар же полный эле мындай эле? 10дон 10, эртең менен 10до графиги 10дон башталат, эми кечкисин смотря канчага чейин, 8ге чейин, Арендага 6га келсе чейин. деле, мынага келсе деле. Ооба. Өтө жакшы экен. Адрестерин мен жазып койдум, номерлерин калтырып койдук. Чындыгында мына орозо айынын урматына таксиге мына арзандатуу болду да. Анан выкуп боюнча келип олтуруп сүйлөшүп, аны айтпадык. Жанагы кылсаңыздар, кызыккандар болсочу, ошондой, туугандар. Выкуп алып деле иш минип жүргөндөр бар экен, арендага минип жүргөндөр бар экен. Айдап жүргөндөр көрүп калсаңыздар, комментарийга тейлөөсү боюнча, условиялары боюнча дагы комментарий күтүп каламын. Жакшылык күндөргө жолугалык. Акыркы сөз болсо, сүйлөп койсоңуз болот. Туугандарга салам жолдоп коесузбу болсо. Эми баардык таксисттерге эле салам алейкум дейбиз, ошол, рахмат. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.